Суставтарыбызды, анан денедеги керексиз баягы түктөрдү алып тазалап, бир сыйра гусул даарат алабыз. Аял кишилер даарат алабыз, гусул даарат алабыз, чоң гусул алабыз. Гусул алып бүткөнүбүздөн кийин аял кишилер ошол бойдон эле, ошол эле кийимдерин кийип жүрө беришет. Биз, эркектер, баарыбыз үстүбүздөгү болгон кийимдерди бир өзүн да калтырбайбыз. Тигилген эч бир кийим калбаш керек, ушул экөөбүздөн башка кийим калбаш керек. Бул эле кылабыз. Душка түшүп чыкканыбыздан кийин мына ушундай болуп экиге бөлүнөт. Мондай кылабыз да, ар түрдүү ыкмасы бар мунун, каалаган мындай кылып берсек болот. Мондай кылып туруп, мындай кылып, мына жерден колуп сыгып, мына жерге сыксаңыз, мына жерге мындай сыксаңыз, мындай алып келип туруп, кайра мондай кылып, мындай кылсаңыз да болот да. Куурайсыз мындай, куурайсыз. Куураганыңызда уже күчтүү болуп калат, жакшы бекип калат. Кааласаңыз, мондай ремень алып алып туруп, мунун ичинде кошчуктагы бар акча, жанакындай нерселерди салып алсаңыз, телефонуңузду салып алсаңыз болот, иштейт. Аласыз муну, бурабай туруп сыгасыз мына жерге. Ооба, ушул ременди кааласаңыз кадимки алсаңыз да, колсоңуз деле болот, мисалы болот. Ону мындай кылып жылтырып аласыз. Мына жерде телефонуңузду салып аласыз, тигилбеген эмес. Аял кишилер да ушундай мынтип базардан сатып алсаңыздар болот, келиңиздерге таап алсаңыз болот. Мондай кылып туруп, болгон жердин астынан мондай кылып алсаңыз, дагы бекемирээк болот. Үстүңүздөгү баардык кийимдер чечилген абалда болот. Ал бул экинчиси. Азырынча ушундай эле жамап ала бересиз. Жамап алсаңыз болот. Мындай кылып туруп эле, мындай кылып туруп жамап алып кете бересиз, кете берет. Бирок жол катары биз талбия менен ихрамга кирген чектен талбия менен баштайбыз. Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк, ла шарика лак деп жол катары муну кайталап алабыз. Умрадагы жана чоң ажылыктагы эң жакшы зикир, Аллага жаккан, Аллага жагымдуу пендесинин сөзү лаббайк. Мынакей, сага келдим, таазим этем сага, буюр, эмнени буйрсаң буюр, башым кылдан ичке, лаббайк, лаббайк деп. Өзбек туугандарда лаббайк деген сөз бар го, ушул сыяктуу да ошол. Мунуну Каабага жеткен учурларда, Каабаны көрбөстөн туруп, мен силерди көзүңүздөрдү жерге каратыңыздар деген кезде баарыбыз көзүбүздү жерге каратабыз. Анткени Каабаны биринчи көргөн кезде, көзүбүз биринчи Каабага түшкөн учурда ойду бир жерге жыйнап алып туруп, баардык ичибиздеги дуба тилектерибизди топтоп алышыбыз керек да. Каабаны көргөн учурда Алладан суранып алыш керек. Анткени аалымдарыбыз айтат, Каабаны көргөн учурда, алгачкы көргөн учурда кандай дуба тилек айттың, баардыгын Алла Таала кайтарымсыз баарын берет дейт да, баардыгын берет. Каабага жетээр алдында эркектер баардыгыбыз мына ушул ихрамды, муну оң ийнибиз, мына оң ийнибиз мындай ачык калат, астынан алып туруп мондай кылып, мондай кылып алабыз. Кыскасы, мынау ачык туруш керек да. Каабага чейин муну каалаганыбыздай жамылышыбыз керек. Мындай жамылсак болот, мындай жамылсак. Бирок иә.